Саламатсыңар балдар. Дүйнө тарыхы боюнча сабагыбызды улантабыз. Силерге сабак өткөн мугалим Дүйшөнали Роза Асанова. Дептер ручкаңарды даярдап алыңар. Сабактын жүрүшүндөгү керектүү маалыматтарды жазып аласыңар. Эми өтүлгөн сабакты кайталайлык. Өткөн сабакта биз Франк жана Англия мамлекеттеринин түзүлүшү, Европадагы ири мамлекеттер жөнүндө сөз кылганбыз. Анда өткөн сабакты эстеп, төмөнкү суроолорго жооп беребиз. Биринчи сурообуз. Сали акыйкаттык мыйзамы качан жазылган? Ойлоноос балдар. Мунун туура жообу Сали акыйкаттык мыйзамы 507 жылдан 511 жылдар аралыгында жазылган. Кийинки сурообуз. Бирден келишими качан болгон жана кандай маселелер каралган? Туура жообуна көңүл буралы. Улуу Карлдын неберелери 843 жылы бирден келишими боюнча Франк мамлекетин үчкө бөлүшкөн. Алар Франция, Италия, Германия болуп бөлүнгөн. Кийинки сурообуз. Англия мамлекети качан түзүлгөн? Туура жообуна көңүл буралы, балдар. Англия мамлекети бардык англосакс мамлекеттери биригип 829 жылы Англия мамлекети болуп түзүлгөн. Кийинки сурообуз. Хлодвиг деген ким? Туура жообу Хлодвиг Франк мамлекетинин королу 481 жылдан 511 жылга чейин бийлик жүргүзгөн. Кийинки суроого көңүл бурабыз. Тендер деген кимдер? Туура жообуна көңүл буралык. Мунун туура жообу 11-чи кылымдын башында Англиянын түндүгүндөгү феодалдык жер ээлери даниялыктар менен күрөшүү учурунда аскердик кызмат үчүн жер алган жаңы жер ээлөөчү катмар тендер деп аталган. Бул катмар кийин англосакс ырыстарларына айланып кеткен. Эми балдар, жаңы темабызга көңүл бурабыз. Теманы дептериңерге жазып алсаңар болот. Тема: Славян мамлекеттеринин түзүлүшү, Киев Русу 9-12 кылымдын 1-чи жарымында. Бүгүнкү сабакта силер балдар, Славян мамлекетинин түзүлүшү, чарбасы, саясий абалы, маданият жөнүндө маалымат аласыңар. Эми сабактын планы. Славяндардын жашаган жери, чарбасы, Балгар падышачылыгы, Улу Моравия мамлекети, Байыркы Орус мамлекети түзүлүшү жана Польша, Чех мамлекеттери, андан кийинки сурообуз Киев Русу. Славян уруулары байыркы убакыттан бери эле чыгыш Европада Рейн, Элба, Дунай, Висла дарыяларынын боюнда Кара деңизден Балтика деңизине чейинки мейкиндикте жашашкан. Славян элдери батыш, чыгыш, түштүк болуп үч бутакка бөлүнөт. Батыш славяндарга чехтер, поляктар, словактар жана Элба дарыясынын боюндагы полап, Балтика боюнда жашаган помор уруулары кирет. Түштүк славяндарга балгарлар, сербтер жана хорваттар кирет. Ал эми чыгыш славяндарга белорустар, украиндер жана орустар кирет. Славян элдери дайыма дыйканчылык менен кесип кылышкан, балык уулап, мергенчилик кылышкан, токойлорду тазалап, эгин талаасына айландырышкан, арпа, буудай, таруу эгишкен, бир жерди 2-3 жыл пайдаланып, андан кийин кайрадан жаңы жерлерди өздөштүрүшкөн. Славян урууларынын башында князьдар турган, ар бир үй бүлөнүн эркектери дайыма 2 жолу вечеге же болбосо жыйынга келишкен, вечеде урууга тиешелүү маселелер чечишкен. 7-чи кылымда балгарлардын жерине көчмөн түрктөр көчүп келип, жергиликтүү калк менен аралашып кетет. Мына ушул жерге 679 жылы балгар падышачылыгы пайда болгон. Балгарлар христиан динин тутушкан. Балгар падышачылыгы Симеондун тушунда же болбосо 893 жылдан 927 жылга чейин күчтүү мамлекет болгон. Аларга Рим империясы дагы салык төлөп турган. Симеон өлгөндөн кийин
Балгар жерлерине византиялыктар жыл сайын жортуулдарды уюштуруп, шаарларын талкала өрттөп, күлүн асманга сапырган. Византиялыктар балгар аскерлерин колго түшүргөндөн кийин 14 миң аскерди көзүн сокур кылып, 100 аскерге бирден жолоочу кошуп, балгар жерине жиберген. Уламышка караганда аскерлерин көргөн падышанын жүрөгү жарылып өлгөн экен. 1018 жылы Болгарияны Византия биротоло жеңип алган. 833-836 жылдарда батыш славяндарда улуу Моровия мамлекети пайда болгон. Кийинчерээк бул мамлекет Германияга баш ийген. Германия мамлекетине каршы күрөшүү үчүн чиркөөнү немец кызматкерлеринен бошотуу үчүн Моровия Византия менен келишим түзгөн. Византия менен келишим түзгөндөн кийин бир туугандар Кирилл жана Мефодий Моровияга келишет. Алар славян алфавитин түзүшүп, христиан китептерин славян тилине которушкан. Моровияга дин кызматкерлерин даярдоо үчүн атайын мектептерди ачышкан. Германия менен күрөшүүдө алдан тайып калган Моровия мамлекетинин бир бөлүгүн венгерлер басып алат. 906 жылы Моравия өз алдынчалыгын жоготкон. 9-чу кылымдын 2-нчи жарымында Польша жеринде славяндардын мамлекети пайда болот. Поляк князы Мешко I Одра жана Балтика деңизинин жээгинде жашаган урууларды багындырып, күчтүү Польша мамлекетин түзгөн. 966 жылы христиан динин кабыл алынат. Борбору Краков шаары болгон. 11-чи кылымдарда Польшада феодалдык ыдыроо башталган. 10-чу кылымдын 2-нчи жарымында улуу Моровия мамлекетине бөлүнүп, Чехия мамлекети түзүлгөн. 882 жылы Олег Киевти ээлеп алып, тегерегиндеги урууларды багындырган 9-чу кылымда чыгыш славяндардын алгачкы феодалдык мамлекети Киев Русу негизделген. Эми балдар, байыркы орус мамлекетинин түзүлүшү боюнча сөз кылабыз. 862 жылы варягтардан Рюрих бир туугандары Турувор жана Синеус менен Новгородко келип, орус урууларын башкарып калган. Рюрих өлгөндөн кийин анын уулу Игорь жаш болгондуктан анын жакын тууган Олег бийликке келген. Олег Киевтин тегерегинде фин-угор урууларын, древлян, северян, валын урууларын багындырып, байыркы орус мамлекети Киев Русун негиздеген. Олег 882 жылы орус мамлекет Киев негиздегенден кийин 2000 кеменин ар бирине 40 жокер отургузуп, Царград же болбосо Константинополь шаарын курчоого алган. Византиялыктар көп алтын, күмүш, кездеме, шараптарды бергенден кийин Олег алар менен тынчтык келишимине кол койгон. Ошентип Киев Русунун кадыр баркы жогорулаган. Киев Русу түзүлгөндөн кийин Европага чыгыштагы көчмөн элдердин чабуулары токтогон, себеби славяндардын жоокерлери булардын жолуна бөгөт болгон. Олег дүйнөдөн кайткандан кийин Рюрихтин баласы Игорь Киев Русунун князы болгон, ал дагы Византияга кол салып, көп болжо менен кайтып турган. 945 жылы Игорь древлян урууларына салык чогултуп жүргөн мезгилде аны өлтүрүп коюшкан. Аялы Ольга көп кол чогултуп древляндарга кол салып алардын баарын кырып салган. 962-972 жылдары Киев Русун Ольганын уулу Святослав башкарган. Ал орус мамлекетине көп жерлерди караткан. 60 миң аскери менен Болгар падышачылыгын басып алып, өзүнө баш ийдирген. Святослав өлгөндөн кийин 980-1015 жылдары Киев Русун Святославдын баласы Владимир башкарган. Владимир Польша мамлекетин Перемышл, Червен шаарларын басып алган. Киев Русуна тынчтык бербеген печенектерге 992 жылы соккуруп, мына ошол жерге Переяславл шаарын негиздеген. 955 жылы Ольга христиан динин өтөт, акырындап орус жерине христиан дини тарай баштаган. Орустардын христиан динин өтүшүнө Византия себеп болгон. 987 жылы Киев Русунун князы Ольганын небереси Владимир Византиянын императорунун кызы Аннага үйлөнөт. Владимир
аскерлер менен христиан динин кабылдады. Киев элин Динепрге түшүрүп, баарын чокундурган, бутпарастык кудайларын айкелдерин сууга ыргытышып, Владимир христиан чиркөөлөрүн курдура баштайт. Мына ошентип элди күч менен христиан динине киргизген, орус жерине Кирилл менен Мефодий жазган алипе келген, билимдүү адамдардын саны көбөйгөн, монастырларда, чиркөөлөрдө ак сөөктүн балдары билим ала баштаган, ал эми монастырларда летописьтер жазыла баштаган. Владимир өлгөндөн кийин анын уулу Ярослав такка отурган, ал 1019-1054 жылдары башкарган, ал Ярославл акылман деген атка конгон, ал көп тилди билген адам болгон. Ярославл Европадагы ири мамлекеттердин башчылары менен куда болгон, кыздары Елизавета Норвегиянын королуна, Анна Франциянын королуна, Анастасия Венгриянын королуна турмушка чыккан, ал эми уулу Всеволод Византия императорунун кызына үйлөнгөн, ошентип Византия менен тынчтык келисимин түзгөн. Акылман Ярославл башкарып турганда 300 орундуу элдик мектеп ачылган, Киевде, силер сүрөттө көрүп тургандай, ыйык София чоң чиркөөсү курулган. Акылман Ярославл орус акыйкат деген мыйзамдардын жыйнагын түзүүгө негиз салган, анын тушунда Киев русунун экономикалык саясий өнүгүшү жогорку деңгээлге жеткен. 1093 жылы Святополк князьдык кылган жылдары элдин жашоосу абдан начарлап кеткен. Ал өлгөндөн кийин 1113 жылы 17 апрелде Киевдин эли көтөрүлүшкө чыккан. Баярларын чарбактарын өрттөп, короолорун талкалашкан. Ак сөөктөр Ярославлдын небереси Владимир Мономахты бийликке чакырышкан. 1113-1125 жылдары Киев русун Мономах башкарган. Владимир Мономах элдин абалын жакшыртып, карыз берүү, карыз алуу жолдорун жеңилдеткен. Ал орусун тарыхында биринчи реформатор болгон. Элдин укугун коргогон Владимир Мономахтын уставын киргизген. Мындан тышкары анын балдарга насаат деген китеби да зор мааниге ээ болгон. Анда улууларды урматтап, кичүүлөрдү сыйлап, билим алууга умтулууга, жетим жесилерге жардам берүүгө чакырган. Владимир Мономах половецтерге каршы күрөш уюштуруп жеңишке жетишкен. Орус жерлерине запкы көрсөткөн половецтердин 100 000 жакын аскерлерин кырып салып, туткунга эч кимди алган эмес. Ушундан кийин узак убакытка чейин Киев русуна эч ким кол салган эмес. Владимир Мономах Динепр дарыясына көпүрө салдырган, Клязма дарыясынын жээгине Владимир шаарын негиздеген. 1125 жылы Владимир Мономах дүйнөдөн кайткан. 1132 жылга чейин Киев русун анын уулу Мстислав князь болгон. Мстислав өлгөндөн кийин руста феодалдык бытырандылык башталат. Орус мамлекети 15 князьдыкка бөлүнгөн. Ал эми 12 кылымдын аягында князьдыктардын саны 50 жеткен. 9-11 кылымдарда орус жеринде маданият өнүгүп, жазуу кеңири тарай баштаган. 1051 жылы Киевде эркек кечилдердин монастыры негизделген. Шаарларда бийик имараттар курулуп, кооз үйлөр, чиркөөлөр курулган. Шаардык адамдар билимдүү боло баштаган. Орус жеринде жазуу кеңири тараган. Монастырларда кыздар үчүн да мектеп ачылган. Киевдеги Киев Печора монастырында жогорку билимдүү чиркөө кызматкерлери даярдалган. 1113 жылы Киев кечили тарыхчы Нестор өткөн мезгилдер жөнүндө повесть деген атактуу эмгегин жараткан. Анда славян дүйнөсүнүн 5-11 кылымга чейинки тарыхы чагылдырылган. 1185 жылы белгис автор тарабынан байыркы орус адабиятынын бермети болгон Игордун кошууну жөнүндө сөз деген тарыхый чыгарма жаралган. Чыгармада Новгород князы Игорь Святославичтин 1185 жылдары кыпчактарга же болсо половецтерге каршы чабуулу жөнүндө баяндарат. Мында душмандарга каршы биргелешип соккурууга, аларга туруштук берүүгө үндөйт. Бул байыркы орус адабиятынын классикалык чыгармасы десек болот. 11 кылымдарда орус жеринде курулган храмдарда, чиркөөлөрдө иконалар көп болгон. Алардын эң белгилүүсү
Владимирде Кудайене болгон. Ал икона 12-чи кылымда башында Константинополдан алынып келинген. Кийин орус жеринде ушуга окшош иконалар тартыла баштаган. Орус мамлекетинде китептерге майда сүрөт тартууда абдан өнүккөн. Кол өнөрчүлөр жыгаштан буюмдарды, зергер усталар алтын күмүштөн аялдар үчүн кооздук буюмдар жасашкан. Ошондоп орус маданияты өнүккөн. Эми балдар, бүгүнкү сабакта славян мамлекеттери боюнча эмнелерди билдик бышыкташ үчүн төмөнкү таблицаны карайлык. Таблицада көрүнүп тургандай, Болгария мамлекети 8-чи кылымда түзүлгөн, 865-чи жылы христиан динин кабыл алышкан, князь Симеон 10-чи кылымда болгар жана грек падышасы деген титулду алган, 11-чи кылымда болгар мамлекети Византияга баш ийген. Экинчи байрык орус мамлекети 9-чи кылымда орус мамлекети Киев Русу түзүлгөн, орус жеринде биринчи князьдар, бир туугандар Юрих, Труверт жана Синьос болгон. 879-912 жылдары Олег князь болгон, 955 жылы христиан динине өткөн, 912-945 жылдары Игорь князьдык кылган, 1019-1054 жылы Ярослав князьдык кылган. 1113-1125 жылы Владимир Мономах башкарган, ал элдин укугун коргогон устав жазган. Ал эми 12-чи кылымдан баштап Киев Русунда бытырандылык башталып, көп князьдыкка бөлүнүп кеткен. Эми Чех мамлекети 9-10 кылымдарда түзүлгөн, Германияга көз каранды болгон, 1085 жылы Чех князы корольдук деген титул алган. Польша мамлекетине көрөлүп, 960 жылы Польшанын биринчи князы Мешко бирдиктүү Польша мамлекетин түзгөн, 966 жылы христиан дини кабыл алынган, 11-чи кылымда феодалдык бытырандылык башталган. Эми сабагыбызды жыйынтыктасак, бүгүнкү сабакта биз борбордук Европа өлкөлөрүндө бир нече күчтүү славян мамлекетинин пайда болгондугун жана анда феодалдык бытырандылыктын себептерин билдик. Алардын христиан динин кабыл алгандыгы боюнча маалымат алдык, славян жазуусунун пайда болушу жана илим билим өнүгө баштагандыгын билдик. Эми балдар, бүгүнкү сабакта жолуккан терминдерге көңүл буралык. Бул терминдер вече. Эми окуйбуз. Вече деген эмне? Вече деген жыйын дегенди түшүндүрөт. Славян урууларында ар бир үй бүлөнүн эркектери айына 2 жолу вечеге жолбосо жыйын уюштурушкан. Вечеде урууга тиешелүү маселелерди чечишкен. Кийинки терминибиз феодалдык бытырандылык. Бул мамлекеттин майда князьдыктарга бөлүнүп кетиши, падышачылык бийликтин солгундашы, мындай учурда мамлекеттин коргоонусу начарлайт. Кийинки терминибиз славян алфавиты. 9-чу кылымда Кирилл менен Мефодий грек алфавитинин негизинде славян алфавитин түзүшкөн. Кийинки сурообуз половецтер. Булар түрк тилдүү элдер. 9-чу кылымда Алтай тараптан келишкен. Дунайдан Ыртышка чейинки аймакты ээлеп турган көчмөн калк. Кийинки терминибиз орус акыйкаттыгы. Орус акыйкаттыгын акылман Ярослав орус акыйкатты деген мыйзамдардын жыйнагын түзүүгө негиз салган. Анын тушунда Киев Русунун экономикалык саясий өнүгүшү жогорку деңгээлге жеткен. Кийинки термин реформа. Реформа коомдун түп тамырынан бери эмес, айрым элементтерин өзгөртүү. Владимир Мономах орустун тарыхында биринчи реформатор болгон. Элдин абалын жакшыртыш үчүн карыз берүү, карыз алуу жолдорун жеңилдеткен, элдин укугун коргогон Владимир Мономахтын уставын киргизген. Кийинки термин князь. Бул феодалдык мамлекеттин мамлекеттик башчысы. Манастыр деген терминге көңүл буралы. Манастыр бул грекче жалгыз дегенди түшүндүрөт. Бир катар динде дин кызматын кылган бирдей эреже менен жашаган кечилдердин жамааты. Манастырлар христиан дининде 3-4 кылымда пайда болгон. Мына ушинтип сабагыбыз аягына чыкты. Саламатта болгула.